Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздар, туугандар. Сиздер менен Москвалар кайрадан эле. Өзүңүздөр мына көрүп тургандай, бүгүн биз автосалондобуз. Маркар автосалонунда жаңы автомобилдерди көргөнү келдик, туугандар. Ушул автомобилдердин буюрса сиздер дагы ээси болуп калышыңыздар мүмкүн. Ушул автомобилдер жаңы автомобилдер, автокредитке берилет. Автокредиттин жакшы, ыңгайлуу шарттары менен сиздерге Максат ага тааныштырып кетет. Ассаламу алейкум, Максат байке. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Саламу алейкум, кыргыз элим, Москва шаарында эмгектенип жашап жаткан кыргыз элиме. Мен бул автосалондо, Маркар автосалонунда иштейм. Жакшы, эң ыңгайлуу шарттары менен автокредитти алып берүүгө көп жардамымды тийгизем. Биз айткан сөзүбүзгө жооп беребиз. Анда эмесе машиналардын түрүн көрсөтүп баштайлы сиздерге. Бул жерде Комфорт Плюста жүрчү машиналар баардыгы. Кытайдыкы? Кытай производствосу. Азыркы учурда көп кишилер Кытай жакшы чыгып атабы? Машиналарын алып атат. Жакшы. Таксиге Комфорт Плюста жүрөт. Могу рядтан башынан аягына чейинкилер Комфорт Плюста жүрөт. Туугандар, ички абалында бир көрсөтө кетели. Мына салонду караңыздар. Бул автомобилдердин баардыгы жаңы. Жаңы масло. Мына. Көрдүңүздөрбү? Бир катар ичин көрсөңүздөр болот. Отургучтары эко кожа. Салон көрдүңүздөр, чоң экрандары коюп койгон, баардыгы электрика иштейт. Алдыгы, артты подогрев. Дискалары литый, Кытайдын машиналары. Ушулар азыр Комфорт Плюска Москвада өтө жакшы иштеп аткан мезгили. Анан Максат байке, бизде өтө популярный баягы таксилердин арасында популярный эконом класста да көрбөйлүбү? Баштары мына жаңы машина, көк машина. 23-жылкы комплектация. Hyundai Solaris. Средний. Келиңиз. Мына. Ичин көрсөтүп тартыңыз. Туугандар, мына ичин бир көрүп коюңуздар тоже. 2023-жылкы Solaris Hyundai. Бул Hyundai Solaris эконом класс кредитке, автокредитке берилет бул жерде машиналар. Примерно канчадан баасы? Ежемесячный платежу 30 миңден өйдө болот. Азыркы учурда эконом класстар, мисалы үчүн, берилгенде күнүнө 1800дөн берилип атат. Аны эсептеп чыксак, айына 60 миңге туура болуп калат. Андан кийинки Camry. Camry бул Комфорт Плюс. Комфорт 21-жылкы. Пробеги 35. Жаңы экен. Кожа салон. Салон кожа. Комфорт комплектация. Бул Комфорт Плюстун ежемесячный платежу 60 миңден болот. А эгер таксопарктерди алып иштегенде 90 миңден төлөп атасыздар. Бул эң пайдалуу болот да. Андан кийин Соната комфортто жүргөн. Комфорт Соната, Комфорт Плюста жүрөт. Бул 2023-жылкы комплектациясы. Келиңиз, ичин көрсөтүп койсоңуз. Коробка автомат. Коробка автомат. 1832 километр экен да, жаңы экен. Жаңы болуп каласың? 2023-жылкы бул Комфорт Плюста жүрөт. Булардын ежемесячный платежу где-то 70 миңден болуп калат. А эгерде арендага алып тепкендер муну айына 90 миңден өйдө төлөп тиеп атышат. Бул жерде К5 тоже Комфорт Плюска жүрөт. Бул машина. Ак машина Kia. Ичин тартсаңыз. Комплектация комфорт, мультируль, ну, сиденья тряпочные. Булар дагы баасы 3 миллион 500дөн өйдө болот, ежемесячный платежи 70 миңден болот. Бул автопарк, ой, автосалондо эгер мен аркылуу келсеңиздер, чоң чоң скидкалар болот. Ошолор жөнүндө айта кетиңиз. Мисалы, менин атымды айтып, бизде мен телефонумду бияка айтса, бул жерде колл центр болот. Колл центрге мен аркылуу ат максаты деп чалса, баардык скидкалар болот. Бул жерде, мисалы үчүн, комфорт плюсту алса, 500 миңге чейин скидка кылдырып берем мен. Бул только комфорт плюсту эмес, кандай клиентке кандай машина оформление болсо, ошонун баардыгында скидкасын кылдырып берем чоң. И зимний дөңгөлөктөрүн алып берем же болбосо акчалай беребиз, подарок да, акчалай кылып эсептеп беребиз. Андан тышкары видеорегистратор подарок болот. Демек, дөңгөлөктөрүн эгерде кышкы болсо жазгыга, жазгы болсо кышкыга алмаштырып Алмаштырып беребиз же болбосо акчалай санап беребиз. Акчасын болсо бербейт. Андан тышкары, бул кандай десем, бул жерден алсаңар машинаны, бүгүн келип заявка берсеңер, бүгүн кечке чейин уже машина ким келип заявка берсе, өзүнүн атына оформление болот. Чем жанагыдай лизингке алып же бирөөдөн выкупка алгандан көрө уверенно болот да, өзүнүн аты жөнүнө катталат машина. Демек, бир күндө эле болобу? Бир күндө эле болот. Андан кийинки чыгашалары, мисалы, таксиге деп алса, обклейканы подарок кылабыз биз, обклейка бесплатно болот. ГАИге барчу, ГАИге учетко койчу жагынан жардам берем мен, телефондорду берем баардык жагынан. Кээ бир клиенттер бар, өзүбүз жасап алабыз дегенге телефондорду берем, обклейка бүт баарын, жанагыдай ИПсы жокторго дагы через ОООго жасатып беребиз, лицензияга да жардам беребиз бул жерде. Туугандар, сиздерге Маркар автосалонуна келе турган жолду көрсөтө кетели. Мына көрүп турганыңыздай, МКАДдын 22-километри, үчүнчү владение. Туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, мына келип, ар бир кардар келгенче кофени ичип отуруп, ушул жерде кеңири эс алганча машиналерди көрүп кетсеңиздер болот. Баардык шарттары каралган. Бул жерде машиналардын жаңылары бул жерде турат, салондун ичинде, а сыртта площадкада бир 200дөй машина турат. Выбор аябай көп, с пробегом, без пробега бар, сыртта да турат. Арендага караганда арзан түшөт да. Бул жерде ежемесячный 60 миң болсо комфорт плюска, арендага алганда 90 миң, 95 миңге чейин төлөгөндөр болот. Андан көрө өзүнүн машинасында иштеген жакшы да. Мисалы, кыргыз балдардын көбүн эле көрүп жүрөм, арендага 3-4 жылдан бери тээп жүрүшөт. Жаңы келгендер бар дагы, 2-3 жыл иштейм деп. Баары андан көрө 2 жыл убакытын кетирбей, бул жерден кредит оформить этип алса, баягы кредит дегенде только РФ паспорттарга, жанагы кыргыздар алган, гражданствону алган балдар бар го, көп жерде барса эле первоначальный сурайт, ала албай жүрүшөт. Бул жерде без первоначальный болот эч кандай. Историясы начар болсочу? Историясы начар болсо, бүт жардам беребиз биз аларгачы, история жагынан жардам беребиз, кандай кылып алып одобрить этишти, баардык жагынан жардам болот да бул жерде. Өтө жакшы. Анда, туугандар, сиздер менен эшиктеги автомобилдерди дагы бир катар көрүп келели. Туугандар, мына бүгүн дагы көрсөтөлү. Бул сыртта турган машиналар, тиги баштан баштап, бул жер эконом класс. Эконом. Volkswagen артта калды. Солярис. Солярис. Биягы, буякка бассаңыз, көрсөтөлү. Бул жакта комфорт плюстар да бар экен. Бул жерде биягы мына комфорт плюс башталат. Бул жерде комфорттор Мынакей, комфорт плюс машиналар. Комфорт плюс мына. К5, Киялар турат. Ушулар дагы пробеги менен, уже пробеги бар машиналар. С пробега машиналар булар. Камри бар. Камри. Короче, бул жерде ар кайсында коюлуп калган комфорт плюстар тиягында да турат. Булардын оплатасы кандай болот айына? Булардын оплатасы жаңга караганда арзаныраак. Жаңга караганда арзаныраак түшөт. Эгерде первоначальный болуп калса, Айына 45 миңден түшчү машиналар да бар. Чем экономду алгыча, комфорт плюс алган выгодно болот. Бул жерде комфорт плюс менен экономдун разницасы 1 миллион болуп калып атат. Эгер менин атым менен келип айтсаңыздар, буларды комфорт плюстардын кээ бирлери, мисалы үчүн, с пробегом айына 45 миңден түшүп калчудай болот. Эгер эсептесеңиздер, мисалы үчүн, выкупка тээп жүргөндөрдөн, арендага тээп жүргөндөрдөн жарым баасы болуп калып атпайбы. Мындай условияны, выгоданы эч жерден таппайсыздар. Бул жерде дагы карнивалдар турат, старекстер турат. Карнивал бар экен. Карнивал 19-жылкы, 20-жылкылары бар. Автолорду алсаңыздар болот экен. Өтө ассортимент көп экен. Ассортимент, кайсы машинаны кааласаңыз, баардык машиналар бар. Маркалары, модельдери, машинанын түрү бар экен, туугандар. Бул жерде көп машинаны тандап алсак болот. Кайсынысы жаккан болсо, сиздерге баардык жагынан жардам бергенге мен күнүгө үч жердемин, үч жерде иш кылам. Буягы кроссоверлер, китайский машиналар, жаңылары бул жердегилери. Короче айтканда, туугандар, бул жерде көп машиналар бар, баардыгын тандап алса болот баардыгынан. Бул жерде тест драйв да болот, поля кенен, айдап көрүп, баардыгын текшерип алсаңыздар да болот. Өтө жакшы. Мына, туугандар. Буягы кытайдыкы Черри, бүт жаңы машиналар биягында тургандар. Өтө жакшы. Туугандар, бул жерде дагы айтарым, келип кредитке алсаңыздар, өзүңүздөргө жакшы болот. Кредит эч жерден алдабайт, бул через банк кылат баардыгы. Баардык подароктор болот. Да, бир жолу айтып коеюн, подарокко шина бар, видеорегистратор бар, обклейка бар. И ГАИ жагынан, баардык жагынан жардамды мына өзүм берем, баардык жолун көрсөтүп берем. И сиздерге жеңил болот. Баардык жагынан жардамыбыз бериш үчүн сиздерге мен дайым даярмын. Демек, туугандар, уктуңуздар. Мына, эгерде автокредит боюнча суроолор болгон болсо, экранда номерлерди коюп койдук. 24 саат байланышта. Максат байкеге чала бересиздер, жаза бересиздер. Анан келе турган дарегин дагы айта кетейин. Мына, өзүңүздөр көрүп турган МКАД, бул МКАДдын 22-километри, үчүнчү владение, ушул жерде. Автосалон Маркар. Маркар, ооба. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93. Мухиддин.